Айти медицина, билим берүү сыяктуу ар тармактарда изденген жаштардын башын бүгүнкү жолугушуу бириктирүүдө. Алар санариптик технологияларды колдонуу менен көйгөйлөрдү чечүүнүн жолун таап чыгышкан. Мамлекеттик органдардагы бюрократиядан же каржынын жоктугунан долбоорлорун ишке ашыра албай келген. Бул жолу алар өз демилгелерин президентке сунуштап, чечкиндүү жобаларынан үмүттөнүп турушкан чактары. Каракөл шаары алды 3 миллион сом менен сыйланат. İşçara algaç baldarga jana jaştarga ıngaylı şaar uluttuk sınağının jeŋüçülörün sıylo menen baştaldı. Konkurstuk komisyanın çeçimi menen Jalabat oblastının Karakol şaarı birinci orunda elip 3 milyon somduk sertifikatka ee boldu. Ekinciga Isık Köldün Balıkçı şaarı tatıp aga 2 milyon. Üçüncüga Batken oblastının Batken şaarı jetişip milyon somduk sertifikat menen sıylandı. 2 milyon som kolgo tiydi. Kuday buyursa bizge şu UNICEF tarafından жаштар борборун салып беришкен балыкчыга. Ошо жаштар борборуна ууланта эле өнүгү борборун салалы деп турабыз. Ошо өнүгү борборунун ичине ар кандай бир оборудованияларды алабыз ар кайсы тармактагы. Мыкты шаарлар спорт, маданий жана социалдык акциялар ар кандай эскерүү иш-чаралары болуп отуруп, жалпы 26 критерийдин негизинде аныкталды. Конкурс алгачкы жолу өткөрүлүп, ага өлкө боюнча 18 калага чыккан. Мындан тышкары маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жүргүзгөн комплекстүү баалоонун натыйжасында эң жогорку упай топтогон 10 шаар балдарга жана жаштарга ыңгайлуу шаар наамына ээ болду. Аларга сертификаттарды UNICEF'тин Кыргызстандагы өкүлү тапшырды. Белгилей кетсек, улуттук сынак UNICEF тарабынан демилгеленип, буунун колдоосу менен 2 жылда бир өткөрүлүп турмакчы. Чүй облусунун Токмок шаары. Жергиликтүү жаштардын өз региондорун өнүктүрүүгө катышууга болгон каалоосу күчтүү экендигин, балдар жана жаштар үчүн мыкты шарттарды түзүүгө муниципалитеттердин чечимдери менен программалары маанилүү жана мазмундуу салым кошоларын көрсөтүп турат. Мындай демилгеге катышуу балдарга кам көрүүнү, жаштардын өз алдынча өнүгүп өсүү үчүн шарттарды түзүүгө жана ийгиликке жетүүгө умтулууну билдирет. Ушуга байланыштуу бул конкурс шаарлардын жетишкен ийгиликтери үчүн наам бериле турган бир жолку жүргүзүлгөн аракет болбостон, мамлекет финансылык жактан колдоо алган туруктуу өткөрүлө турган конкурска айланышы кажет деп эсептеймин. İş-çaranın ikinci bölügü erkin bağırlaşu formatında ulandı, anda jaştar özün kızıktırgan sorolorun berip, jobal alıştı. Demilgölü mondun içinen sunuşlar dağı boldu. Akırkı 2 jıldan beri biz Salamattık Saktoo Ministerliği menen birgelikte uşu dolbordu işke aşırıga hareket kılıp çatabız. Dolbor ötü çoğun, uluttuk jana mamlekettik maştaptı. Мен де ошондуктан сизге суроо деле жок, бир эле сураныч бар, урматтуу Садыр Нуржоевич. Биздин долбоорду өз көзөмөлүңүзгө алып, мамлекеттик деңгээлде колдоп бериңиз. Анткенде ушул системаны, ушундай чоң долбоорлорду киргизген үчүн күчтүү саясий эрк талап кылат. Анан жалпы ушу Кыргызстандын саламаттык сактоо системасын реформа кыла турган алгачкы кадамдардын бири деп мен ойлойм. Туура маселе көтөрдүңүз. Сиз саламаттык сактоо министрлигине толугу менен цифровизация киргизип берели деп атасыздар да. Мына цифровизация маселеси боюнча министрликтерге айрым министрликтер өткөн цифровизацияга, калган көп бир топ министрликтер баягы коррупциянын уюгуна батып калган министрликтер өткүлөрү келбей аткан дагы учурлар бар. Министрдин атын көргөзүп, министрликтин дагы атын жазып туруп, мөөнөт коелу деп атабыз. Буйрук менен милдеттендирилди деп атабыз. Эгер да 3 айбы 4 айлык министрликтердин баягы жумушунун объемуна чейин көрөбүз. Балким 6 айлык мөөнөт менен берип туруп, ошо киргизбесе министрлик министр кызматтан кетет, жоопко тартылат. Мен мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын катарына кирем өзүм. Өзүм районумда ушундай инициатива боюнча долбоорлор, иш-чаралар өткөрөм. Мен сизге суроом, сиз ушу инклюзивный борборлор инклюзивный люди немелерге кандай дагы жардам бере аласыз? Мен жана жогоруда айтып өттүм сиздер жөнүндө, мына ушу парламентке дагы өкүлдөрү сөзсүз келиш керек деп баягы тизме түзгөндө партиялар сөзсүз түрдө мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздан бирөө списокко эң жок болсо бирден кем эмес кирсин деп, балким экөө, үчөө эми анын партиялар өзүлөрү чечет го. Бирок кийин дагы ушу сиздерди мындай бир
мамлекет тарабынан жардам берип, ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү боюнча мыйзамдарды иштеп чыгабыз, кабыл алабыз. Бүгүнкү күндө Кыргызстандагы калктын санынын 26% жаштар түзөт. Тактап айтканда 1 610 000ден ашуун келечек муундун өкүлдөрү. Статистикалык маалыматтар боюнча жаштардын саны азайган тенденция байкалган. Дүйшөн Шаршембеков, Владимир Кулбалдыев, НТС.